Өзүңүздүн тууган уруктарыңыз барбы, кандай? Тууган уруктарым жок. Бакма ата-энем бар. Үмүт жок да баккан ата-энеденчи. Уже көңүлүм калып бүткөн. Ошон үчүн аларга надейт этпейм, алардан жардам да сурабайм. Жардамына ыраазымын. Жанантип айткандан кийинчи уже. Өзүм ата-энемди билбейм. Аты жөнүн да, фамилиясын да билбейм да. Өзүм ата-энем тааныбайм, көргөн эмесмин. Күйөөм менен 3,5 жыл мурун ажырашып кеткенмин. Өзү таштап кеткен. Бир эле көрүп бала качып кеткен да. Бутумду себеп кылды да. Сени менен чогуу басканда эл катары мынтип баса албайм, элдин келинчектери чогуу басканда мен уялам сенин ушу бутуңдан чогуу баскандан, окат кылгандарың көрүп алып дагы неме өзүмдү басынтам, жан дүйнөмдү неметесиң, кысасың деп айткан да. Азыр продуктаңыз барбы, көрсөтүңчү? Продуктам жок азыр. Нандарым бар. Акча жок болсо ким алып келди ата эме сизге нандарды? Муну эжекемдер алып келген, кошунам алып келген. Наатыңыз, кантыңыз, дагы эмнеңиз бар? Ошол элеби? Жакта жийиндерим бар. Анан көчө кошуна эжек алып келген, бөлөмүн аябы курсук кылыптыр. Эми жылуу тамак жебей атасызбы? Жок, жейлекмин. Канча күн болду ысык тамак жейлегиңизге? Ысык тамак өзүм жасап жейлегиме 7 ай болду да, өзүм колум менен жасап жейлегимечи. 7 айдан бери тамак жасап жейлексизби? Плитам жок болуп да, плита алайын десем эле ар кайсы неме квартплата келет, анан майда чүйдө болот. Кээ бир иштеген жерлерим акчаны бербей коет. Стоматологиялык клиника Ваш стоматолог чоңдор жана 4 жаштан баштап жаш балдар үчүн 5 жылдан ашуун тажрыйбасы бар врачтар. Врачтын консультациясы, дарылоонун планы жана рентген тартуу катталуучулар үчүн акысыз. Тиштерди дарылоо 1,5 миң рубль, брекет 15 миң рубльдан баштап, тиш жулуу 1000 рубльдан баштап, тиштердин имплантациясы 18 миң рубль, винир 15 миң рубль, протездер 4 миң рубль. Бизде дайыма акция жана арзандатуу жүрүп турат, оюндар ойнотулат. Биз орус, кыргыз жана өзбек тилинде сүйлөйбүз. Ар күнү 9:00-дөн 21:00-га чейин төмөнкү даректе. Метро Лухмановская, улица Светозерская, 32. Директ аркылуу жазылыңыздар. Биз сиздерди күтөбүз. Саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Бүгүн Бишкек шаарынан алыс эмес, Аламедин микрорайонунда жайлашкан Батырлерде жашаган бул Салтанат деген айым 31 жашта, ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын экинчи тобуна кирет экен. Азыр коомчулуктан өзүнүн көйгөйлөрүн айтам деп чакырды. Эмесе биз келдик. Саламатсызбы? Алгач үйгө кирип, анан таанышабыз жашооңуз менен. Кире бериңиз, сиз кириңиз. Бутуңуз неге сылтып басат? Ушинтип эме болобу? Бутум кыска да, ДЦП-мда экинчи топто майкым ошо рождённый да. Демек, бала кезиңизден баштап эле ушундай. Алгач жашооңузду тааныштырып берсеңиз, бул үйдө батирде турасызбы, кандай? Ооба, батирде турабыз. 3 миң төлөйм, светине 400-500дөй чыгып кетет, ошондо 3,5 миң болот да общийчи. Бул жак нелер? Бияк коридору киргенде. Кухняңызбы? Кухням жок. Анан биякта турган жерим. Коридордун жарымын кухня кылайын деп. Үй суукпу? Ооба, суук. Абакырат жасап. Тамакты каяктан кыласыз? Тамагымды коридордон кылайын дегем, азыр печкам жок, чынын айтканда. Печкасы жок болсо эмне, тамак жебей жүрөсүзбү? Үйгө келгенде тамак жейм, жумушта иштеп жүргөндө мурда жечимин, анан биякта бөлөм жашайт, бөлө байкем. Кошуна болчу. Ошонукуна барып кез-кезде тамак ичем. Бөлөңүздүкүнөн келип тамактанасызбы? Кез-кезде. Нелерде иштейсиз? Мурда иштеген, техничка болуп иштегем, эме болуп иштегем, фрукты сатып иштегем. Анан Шведияда упаковщица болуп иштегем, бутум чыдабайт ден соолуктан. Бутум титиреп, нерв болуп жасай албай калдым да, аягына чыга албайчы упаковканын дагы. Эми сууга да чыдабай кеттим, сөөгүттөрүм сыздатып, ооругандан. Анан жумушка иштей албай калдым да, ден соолугума байланыштуу. Ден соолугуңузга байланыштуу бутуңуз көп ооруп калды. Ооба, ден соолугума байланыштуу
кыйын жумуштарга да иштеп калдым да, черный рабочий болуп, жана басууда жүрчү, турупчу, кафелергечи. Жууганда ошондо бутум калтырап, титиреп, мончуп, нерв болуп. Кармай албай калчумун да идиштердичи. Бутуңуз бирөөсү кыскабы же кандай? Бирөөсү кыска, оң бутум кыска да. Эме рожденныймын да, төрөгөндө неме кеттир да. Эми доктурлар неметкен окшойт, билбейм, ансын доктурлардан кетти дешет, мына билбейм. Өзүңүздүн тууган уруктарыңыз барбы, кандай? Тууган уруктарым жок. Бакма ата-энем бар. Бакма ата-энем. Ошо бакма ата-энем кез-кезде келип мени тынчымды алып кетет. Не себептен тынчыңызды алат? Жардам бербейби? Жардам бербейт. Кайра мага алып кел, мени бак деп ошентип эметет да, мага айтат да, келип алчы. Анан мен өзүм ушундай болсом, инвалид болсом, мен аны кантип багам? Мен аны түшүнгөн жокмун да, кыскасы айткандачы. Анан ага теңелбейин деп өзүмчө кеткем да. Үйдөн чыгып кеткенсиз? Өзү деле айткан андан мурун. Кете бер, бар. 4 жерин кыбыла деген, андан кийин эле унчуккан эмесмин, макул, силердики чын болсун, макул, силер менин ата-энемсиңер, мени багып чоңойтконсуңар деп сыйлап чыгып кеткем да. Бакма бияка отуруп алып сүйлөшсөң эсен да, бияка. Бакма болсо өзүңүздүн ата-энеңиз каякта? Өзүм ата-энемди билбейм. Аты жөнүн да, фамилиясын да билбейм да. Өзүм ата-энем тааныбайм, көргөн эмесмин. Тааныбайм, ошо ата-энемди көрсөм деп да ойлойм да, жок дегенде апамды көрүп билсем дейм да. Мен эми сагынасың да бар деле, өз немеңдичи, апаңды көрө элекмин чында, билбейм каякта экенин. Апаңызды көргүңүз келет бирок? Апамды көргүм келет. Сизди багып алган ата-энеңиз эмне себептен карабай атат деп ойлойсуз? Билбейм, аны айта албайм. Багып алган ата-энемден мурун мага чоң энем таштап, мени чоң энем өзү багып таштап кеткен экен да, баласыначы. Ортончу баласына таштап кетиптир, ал баласы менен кошо аманатын таштап кетиптир. Ошонусун аткарбай мен менен урушуп, талашып жүргөн чагы да. Ошон үчүн мага тынчтык бербей. Аманаты кандай экен? Аманаты жер тапшырган окшойт. Жер дыйкан чарбанын жерин тапшырган, ошонусун талашып жүрөт да. Ошо анан 3 баласы бар, 3 баласын алмак-салмак жиберип тынчымды алат. Кыскасы үмүт жок да баккан ата-энеденчи. Уже көңүлүм калып бүткөн. Ошон үчүн аларга надейт этпейм, алардан жардам да сурабайм. Жардамына ыраазымын. Жанантип айткандан кийин жүрөчү. Андан көрө элимден жардам сурасам, элим карайт, элим багат, андан көрө аларга караганда. Ошо. Алар эми азыр эч кимден жардам бере жок. Азыр квартираңызды тамак аш кантип атат? Квартирамды кошуналарым жардам берип төлөп берип атышат. Биякта таанышкан эжекелерим бар болчу, Ош базарда иштеп жүргөндө, ошолор очередь менен жардам берип төлөп берип атышат азыркы убакта. Анан Аллах деп неме соопчулук үчүн деп жыйнаган эжекелерим болуп, үйүмдө палазым жок болчуму, палаздарды алып келип берип, эме тифаль алып келип берип, мындай колунан келишинче эме алып келип берип, дасторконун табак алып келип берип жардам беришти, колдоп. Канча убакыттан бери өзүңүз жалгыз жашап атасыз? 7 ай болуп калды жашап атканыма. 7 айдан бери элдер жардам берип атат. Элдер жардам берет. Анан баягы иштеген жерлерге барганда неме кылганда, иштеген эмемди, күнүмдүк акчамды толук бербей коюшчу да. Алдапчы, иштеп бүткөндөн кийин сен аткара алган жоксуң, урак сага аз эле берем, бүгүн эме клиент келбей калды, акча аз түшүп калды деп шылтоолорду айтып кем берип койчу да, айлыгымдычы, эмгегимди. Анан ошондон кийин иштегим келбей калды, чынын айтсам. Ден соолугум дагы ооруй баштаганданчы. Ден соолугума күч келип кетти да, көбүнчө суудан күч келет экен, анан черный рабочий болуп барганда күч келет экен да. Ар кандай жумушка иштейт экенсиң, ооруду көтөрөт экенсиң, жеңилди көтөрөт экенсиң, ошондо кыйналып кетип аттым, ооруду көтөрүп. Анан өзүңүздүн турмуш тиричилигиңиз, күйөөңүз барбы? Күйөөм бар болчу, күйөөм менен бир балаңыз бар экен, бир балам бар. Күйөөм менен 3,5 жыл мурун ажырашып кеткенмин. Өзү таштап кеткен. Сен инвалидсиң деп менден жалаң жаман жактарды издеп, өзүнчө билбейм эмне болуп кетти. Өзүнчө эле эметпей, мени аял заты катары кабыл албай кетип калган да. Күйөөңүз сизден канча жаш чоң эле же жашыңыздар тең беле?
чоң эмес, тең да эмес да, кичинекей да, мени бир эле көрүп ала качып кеткен да. Андан кийин бир жылдан кийин мен жашабайм деп ошентип баштагандайын эле. Эмне себептен жашабайм дейт? Бутуңуз менен же кандай? Бутумду себеп кылды да. Бу сени менен чогуу басканда эл катары мынтип баса албайм, элдин келинчектери чогуу басканда жакшынакай көрүнөт экен, сен аксап мындай неме көрүнөсүң дейт да. Дени сак көрүнбөйсүң, мен уялам сен ушу бутуңдан чогуу баскандан, окат кылгандарың көрүп алып дагы өзүмдү басынтам, жан дүйнөмдү неметесиң, кысасың деп айтканда, ошо себептен мейли кетсең кет дегем да. Кыйнабайм депчи. Ошо үйдөн кеткен, ал анын жашоосу өзүндө, менин жашоом өзүмдө азырынча. Өзүм жашоом деп ошентип айткам, мага тийишпегиниң деп. Сен да тийишпе мага, мен да сага тийишпейм дегем да. Убагындачы. Ошентип өз жашоосу менен өзү кеткен, а мен өз жашоом менен өзүммүн. Ошо. Балаңыз каякта? Баламды кайнатам мен кайненеме апарып койгом. Алар менен жакшымын, алар менен жакшы качам. Чоң ата, чоң энеси болот, ошолор карашат азыр. Күйөөм да жардам бербейт экен аларга. Такыр жардам бербейт экен. Анан ошонусун угуп алып дагы кээде апам менен атама айтам да, колумдан келсе жардам берем, келбесе тарынбагыла, мен деле кыйналып жүрөм деп айтып түшүндүрсөм, макул кызым, сенден деле жардам күтпөйбүз, өзүбүз багып алабыз, өзүбүздүн балабыз деген да. Ошон үчүн ошака апарып таштагам. Чынында балам өзүмдүн намымда да. Майча одиночество деп документ жасатып алгам. Күйөөм убагында менен ЗАГСка турбай койгондочу. Ошентип жасатып алгам. Азыр эми сиз неден муктаж болуп атасыз? Коомчулукка эмнеге чыктыңыз? Коомчулукка элиме кайрыларым себеби балам менен чогуу бирге болуп, өзүм үйлүү болуп, бактылуу апа болуп жашасам дейм. Балама мээримимди төгүп. Анан могу бутумду бир аз оңдотуп алсам дейм. Колунан келишсе, элдерим жокуна 1 сом же 3 сом берсе жакшы болот эле. Ошого ыраазы элем. Анан үйүмдө азырынча плита жок, анан бир аз продуктдан аксап атам, ошол. Азыр продуктаңыз барбы, көрсөтүңчү? Продуктам жок азыр. Нандарым бар. Акча жок болсо ким алып келди ата эми сизге нандарды? Муну эжекемдер алып келген, кошунам алып келген. Наатыңыз, кантыңыз, дагы эмнеңиз бар? Ошол элеби? Жакта жыйындырым бар. Анан көчө кошунам эжек алып келген, бөлөнүн аябы көрсөтүп коюпту. Биякта эмем бар. Биякта кийимдерим ошол. Тифалим бар. Тифалде эми туугандар, кошуналар алып келиптир. Эмелер алып келген. Эми жылуу тамак жебей атасызбы? Жок, жейлекмин. Канча күн болду ысык тамак жейлегиңизге? Ысык тамак өзүм жасап жейлегиме 7 ай болду да, өзүм колум менен жасап жейлегимечи. 7 айдан бери тамак жасап жейлегизби себеп? Плитам жок болуп атат да. Плита алайын десем эле ар кайсы квартплата келет, анан майда чүйдө болот. Кээ бир иштеген жерлерим акчаны бербей коет, кээ бирөө берет, ошо бергендерди чогултуп, ошого обогреватель алгам өзүм. Буну болсо кошуналар берген тифалде. Буну болсо Аллахтын ыраазычылыгы үчүн деп эжекелер алып келип таштап кеткен паласта. Ооба, шешептер. 7 айдан бери демек тамак жейлексиз, ысык тамак өзүңүз жасап. Өзүм жасап жейлек. Кичине тыйыныңыз болсо базардан сатып келип жейсиз. Сатып келип жейм. Плита жокко байланыштуу сатып келип жейм да. Азыр эми сизге мындай күнүмдүк тиричилигиңизди өткөрүүгө элдер кичине азык түлүк керек болот да, элдерден кичине колунан келишинче азык түлүк болсо жакшы болмок, анан плитка болсо ошо плитага жасап жесем дегем да. Тамакты? Өзүңүз тамак жейин дейсиз? Өз колум менен жасапчы. Азыр башка продукттар деле жок турбайбы үйдө энди? Жок, мындайча айтканда жок. Иштейин десеңиз иш дагы жок, ооруп атасыз. Ооруп, ишке барсам мынтип айтышат да, сен алдыгы бутуң менен иштей аласыңбы же иштей албайсың, мен сага мен неме бербейм дейт да, мындай. Канаттандырган неме бере албайм өзүмдүн жумушума, сен аткарасың, аткарбайсың, көзүм жетпейт деп айтышат да. Ошентип жумуштардан да айдалып кетем, аны иштеп көрөйүн деп дагы немегесине чыккам да, жанагындай стажировка дейт экен го. Стажировкасына иштеп берсем,
жок сен жарабайт экенсиң бар кете бер деп коет да. Ошол себептен иштегим да келбей калган да. Дамысыма тийип түшкөн да берүүчүлөр дагычы. Анан тиги берүүчүлөр да кээ бирөө берет мындай күнүмдүк той болгондо посуда жууганга барабыз да. Ошондо айтышат неме барып атканда мындай келишим катар сүйлөшүп алабыз да. Мындайдан ар бирибизге бересиз, мындай депчи. Десек макул дешет, анан барганда кем кылып берип коет да акчанычы. Кем кылып берип коет. Жумуш кыйын болсо деле баары биркен да аларга. Кыскасы силер жетишкен жоксуңар, аткарган жоксуңар, посудан оңураак жубай коюпсуңар деп эмелерин кынтыктарын таап чыгып акчаны оңураак бербей коюшат да. Ошентип жүрүп көңүлүм калып посудага да иштегим келбей калган, техничка болуп да иштегим келбей калган, жана тип акчаны бербей койгондончу, эмгегимдичи толук бербей койгондон. Ошо. Фруктты көтөрүп сатайын десем, фруктулар көп келет да, ящик депчи. Ящикти көтөрө албай, бутум калтырап титиреп таштап ийем да, колум тырышыпчы. Оордума көтөргөнгө болбойт экен да көрсөчү. Бутум титиреп, мына жан башым неме күч келип таштап ийем да колумдучу. Анан хозяйка деле урушат да, сен эмне таштап атасың, товарды бузуп атасың дейт да. Ошо тууган урук жардам бербейт тең. Тууган урук жардам бербейт. Даже сурап коюшпайт, чалыпчы. Кыйналып атканды көрүп турса да чалып сурап коюшпайт. Ошо анан бая күнү бирөө чалып сурап каптыр. Салтанат сага жардам керек эмне кыйналып жүрөсүң деп бир тууган байкемдин аялы. Жок, силерден жардам сурабайм мен, рахмат силерге. Разымын, силерден жардам кереги жок деп айткам да. Башында жардам бербегенден мага аягында кереги жок. Мен элдерге кайрылгам да жардам депчи, ошол жерден уккан окшойт. Ошондо чалып сураган да.